Саламатсыңарбы, урматтуу студенттер? Биз бүгүнкү сабагыбызда га караганда мүчөсүн үйрөнүп алабыз. Га караганда мүчөсү сынатоочтун салыштырма даражасынын мүчөсү. Анда эмесе балдар, га караганда мүчөсүнүн колдонулушуна көңүл буралы. Бул жерде балдар бир үй-бүлө мүчөлөрүн көрүүгө болот. Салих, Женя, Керим жана Рая. Бул жерде алар өздөрүнүн бойлорун салыштырып жатат. Анда эмесе балдар, биз мындай сүйлөм түзө алабыз. Салихке караганда Женя кыска. Ал эми Женяга караганда Керим кыска. Керимге караганда Рая кыска. Жана же тескерисинче, Раяга караганда Керим узунураак. Демек балдар, га караганда мүчөсү эки нерсени салыштырууда колдонулат. Анда эмесе балдар, га караганда мүчөсүнүн фонетикалык өзгөчөлүктөрүнө көңүл буралы. Га караганда мүчөсү жалгана турган сөз үндүү тыбыш менен аяктаса, га караганда, ге караганда, го караганда жана гө караганда болуп уланат. Ал эми га караганда мүчөсү жалгана турган сөз жумшак үнсүз тыбыш менен аяктаса, анда да га караганда, ге караганда, го караганда жана гө караганда болуп уланат. Га караганда мүчөсү улана турган сөз каткалаң тыбыштар менен аяктаса, анда ал өзгөрүүгө учурайт. Ал ка караганда, ке караганда, ко караганда жана кө караганда болуп өзгөрөт. Анда эмесе балдар, үндөшүү мыйзамына ылайык га караганда мүчөсүнүн өзгөрүшүн мисалдардан байкап көрөлү. Эгерде га караганда мүчөсү улана турган сөздө а, ы же у тыбышы бар болсо, анда га караганда мүчөсү уланат. Мисалы, балага караганда кыз акылдуу экен. Балага. Экинчи, карыяга караганда жаш адам тез кыймылдайт. Карыя. Үчүнчү, буга караганда суур. Эмнеге караганда? Буга караганда. Үндөшүү мыйзамына ылайык ге караганда болуп өзгөрүшүнө көңүл буруп көрөлү. Эгерде сөздө тыбышы бар болсо, анда ге караганда мүчөсү уланат. Мисалы, энеге караганда ата уулун көп ойлонот дешет. Же и тыбышы бар болсо, и тыбышынан кийин да ге караганда мүчөсү уланат. Мисалы, ителгиге караганда бүркүт алгыр куш. Ителги бул бир куштун аты. Ителгиге караганда. Үндөшүү мыйзамына ылайык го жана гө
караганда мүчөсүнүн өзгөрүшүнө көңүл буруп көрөлү. Эгерде сөздө о менен бүткөн сөз болсо, анда ого го караганда мүчөсү уланат. Мисалы, тоого караганда түздүк жылуу болот. Ал эми үй же ө болсо, анда гө караганда мүчөсү уланат. Мисалы, күүгө караганда ырды үйрөнүү оңой. Же төөгө караганда атты көп иштетебиз. Анда эмесе балдар, га караганда мүчөсүнүн куралышына жана колдонулушуна көңүл буруп көрөлү. Га караганда мүчөсү атооч сөздөргө уланат. Мисалы, асанга караганда, бешке караганда, сулууга караганда. Асан, беш, сулуу бул атооч сөздөр. Зат атооч, сан атооч жана сын атооч. Экинчи, га караганда мүчөсү эки нерсени салыштырууда колдонулат. Га караганда мүчөсүнө мисал: ага караганда в жеңил. Же в-га караганда а оор. Көрдүңөрбү? Демек, га караганда мүчөсү дайыма салыштырууда колдонулат. Ге караганда мүчөсүнө мисал: тамекиге караганда момпосу пайдалуу болсо керек. Балдар, бул жерде бул кыз бир колуна тамеки, экинчи колуна момпосу кармап алган. Ал кайсынысы жакшы экенин ойлонуп жатат. Демек, тамекиге караганда момпосу пайдалуу болсо керек деген ойго келип турат. Ге караганда мүчөсүнө дагы бир мисал: коктейлге караганда апельсин ширеси алда канча пайдалуу деп ойлонуп жатат бул кыз. Ал эми экинчи кыз апельсин ширесине караганда коктейл абдан таттуу деген ойго келди. Го караганда мүчөсүнө мисал. Балдар, бул боо, ал эми бул сыдырма. Боого караганда сыдырма ыңгайлуу экен. Боого караганда сыдырма. Гө караганда мүчөсүнө мисал: жыгач үйгө караганда таш үй жайкысын салкын. Жыгач үйгө караганда. Га караганда мүчөсү каткалаң үнсүздөрдөн кийин ка караганда болуп өзгөрөт. Мисалы, чыракка караганда лампочка абдан жарык жана ыңгайлуу. Чыракка караганда чырак акыркы табыш каткалаң кы. Ошондуктан ка караганда болуп өзгөрдү. Ке караганда мүчөсүнө мисал: китеп окуп жатат бул жерде бир студент, экинчи студент телефон кармап отурат. Ал китепке караганда телефон кызыктуу да, деп сурап жатат. Ко караганда мүчөсүнө мисал:
Жокко караганда барга шүгүр кылып жашоо бакытка алып келет дешет. Демек, бул жерде кыз жокчулук менен барчылыкты салыштырып турат. Кө караганда мүчөсүнө бир мисал. Бул түздүк, ал эми бул тоолуу аймак. Демек, бул адам түздүккө караганда тоонун абасы суук болот экен деген оюн билдирип турат. Га караганда мүчөсүнүн таандык мүчөлөрдөн кийин өзгөрүшү. Балдар, эсиңерге туткула. Га караганда мүчөсү таандык мүчөлөрдөн кийин өзгөрөт. Мисалы, таандык мүчөдөн кийин менин балам биринчи жактын менин балам таандык мүчөсү, таандык мүчөсүнөн кийин га баламга болуп уланбайт. Менин балам болуп уланат. Менин балама караганда. Ал эми экинчиси сенин балаңга болбойт, сенин балаңа караганда болот. Үчүнчүсү анын баласыга болуп уланбайт, анын баласына караганда болуп өзгөрөт. Демек, га караганда мүчөсү таандык мүчөлөрдөн кийин караганда, караганда болуп өзгөрөт. Га караганда мүчөсү таандык мүчөлөрүнөн кийин да караганда болуп өзгөрөт. Башкача айтканда, га болбойт, болуп өзгөрөт. Ныкына караганда. Мисалдар. Өрүктүн ширеси алманыкына караганда коюу болот. Өрүктүн ширеси алманыкына караганда. Экинчи мисалга көңүл буруп көрөлү. Меникине караганда анын мектеби жакын. Ныкы мүчөсүнө болуп жана не болуп уланды. Анда эмесе балдар, караганда мүчөсүнө мисал. Бул жерде адам эки түрдүү үйдү салыштырып жатат. Демек, ал бул үй жөнүндө ойлонуп жатат. Бул үйдүн шарттарына караганда кирпич үйдүн шарттары жакшы. Бул үйдүн шарттарына караганда кирпич үй. Не караганда мүчөсүнө дагы бир мисал. Аркынын туфлисине караганда Беркинин тапичкеси алда канча ыңгайлуу жана жумшак. Туфлисине караганда. Нө караганда мүчөсүнө бир мисал. Анын көлөкөсүнө караганда меники абдан кичине көрүнөт экен. Анын көлөкөсү караганда. Демек, балдар, га караганда мүчөсү жана анын өзгөрүшүн бул сабакта үйрөнүп алдык. Анда эмесе балдар, биздин бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Сабакка көңүл бурганыңыздар үчүн
tereň, razyçylyk.